Сонатанын аирбагы кандай чыгат? Корейский машиналар, Соната, Элентра, Аванте, баардыгы окшош болот. Буларда саморез болбойт. Мынакей, мына аирбаг, аирбагдын мына темирди карасаңар, боковойунда мынакей басмай бар. Ушундай басмай үч бутунда бар. Үч буту мына рулду тартсаң, биякта руль. Мына рульга кирет дагы, блокировка болот. А блокировкасын мына капталында мына жылчыктар бар. Рулдун ушул жеринде жылчык бар, нар жагында ушундай жеринде жылчык бар, астында жылчык бар. Ошол жылчыктарга отвертканы салып, буларды мындай бассаңар, бул пружина өзү көтөрө берет. А каждый мынтип эле бассаңар эле, турган жеринен мынтип көтөрүлүп калат өзү эле. Анан чыгат. Үч бутун тең басмайынча чыкпайт. Азыр бунун аирбагы жарылып, мына гранатасы уже эрип кеткен. Буну башка гитара боюнча ремонтко ачтык. Бунун негизи восстановление кылса болот. Бизге келсеңер, восстановление кылып беребиз. Кайра жапканда болсо, кайра эле ушу сигнал штекер саясыңар, уже буну аирбаг сынып калыптыр, ошон аирбаг уланбайт. Могу зымдары кырчылбай турган деңгээлде алып келесиңер дагы, буттарын такап, болду, ушу менен сигнал бүтү. Аирбаг ушинтип эле ордуна түшөт кайра.